Урматтуу мекендештер, Талас шаарынын ардактуу тургундары жана кадырлуу меймандары, бүгүн өлкөбүздүн тарыхында өзгөчө күн. Советтер Союзу таркагандан бери бир топ райондорубуздагы аэропорттор ар кандай себептер менен ишин токтотуп, ички каттамдар үзгүлтүккө учураган бойдон турган. Өкмөт Манас эл аралык аэропорту менен биргелешип, токтоп турган учак майдандарынын ишин жандандырууну колго алдык. Мына ошол иштин алгачкы натыйжасы катары бүгүн Талас аэропорту өзүнүн аба дарбазасын ачып отурат. Мен сиздерди 30 жылдан ашык убакыт өткөн соң кайра калыбына келип, ишин жандантып жаткан Талас аэропортунун ачылышы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Урматтуу мекендештер, аэропорттор жанданып, ишин баштап жатканы бул өлкөнүн мындан ары өнүгүүсүн шарттап, элибиздин биримдигин бекемдеп, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ача турган маанилүү окуя. Ошондуктан бул биздин мамлекеттүүлүктү чыңдоо үчүн жасалып жаткан кадамдарыбыздын бири деп айтсам жаңылышпайм. Аэропорттор катардагы инфраструктуралык объектилер болуп саналбайт. Алар биздин өсүп өнүгүүгө болгон умтулуубуздун белгиси. Биздин максат аба транспорт тармагын өнүктүрүү, республиканын алыскы аймактарынын ортосундагы аба каттамдарын жандандыруу жана эл журтубуздун карым катнашына альтернативдүү жол катары ыңгайлуу шарттарды түзүү болуп саналат. 1979 жылы учактарды жана тик учактарды эксплуатациялоо үчүн курулган Талас аэропорту дагы Советтер Союзу таркагандан бери иши токтоп калган. Өз маалында учуп конуу тилкесин толугу менен оңдоп түзөө иштери токтоп калгандыгына жана аэродромдун төшөлмөлөрүнүн эскилиги жеткендигине байланыштуу жабылган. Өкмөт Манас эл аралык аэропортунун биргелешкен аракети менен бул аэропортту бир жылдын ичинде калыбына келтирүүгө жетиштик. Эл аралык ченемдерди эске алуу менен учуп конуу тилкесине, перронго, рулер жолдорго асфальт төшөлдү. Ошондой эле саатына 100 кишини өткөрүү мүмкүнчүлүгү менен жаңы аэровокзал курулду. Бул долбоор өз мүмкүнчүлүктөрүбүз, биргелешкен аракетибиз менен өз максаттарыбызга жете аларыбызды дагы бир жолу тастыктап турат. Деги эле жаңы аэропорт бул жаркын келечек үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөр экенин баса белгилеймин. Мына ушуга байланыштуу Талас аэропорту Кыргыз Республикасындагы авиациянын өнүгүшүнө, жүргүнчүлөр менен жүктөрдү ташуунун көлөмүн көбөйтүүгө түрткү берип, ишкерлик менен туризмдин өнүгүшүнө өбөлгө болот. Ошондой эле кошуна өлкөлөр менен алака катышыбызды чыңдоого дагы жардам берет. Бүгүнкү күндө республика боюнча мурда иштеп жаткан аба майдандары менен кошо жаңы курулуп жаткан аэропорттор өлкөбүздүн аба транспорт тармагынын өнүгүп жаткандыгынан кабар берет. Маселен, учурда Каракол, Тамчы эл аралык аэропорттордун аэробекет комплекстерин куруу боюнча иштер кызуу жүрүп жатат. Нарын аймактык аэропортунун автобекетин куруу боюнча иштер толугу менен бүткөрүлүп, бүгүнкү күндө учуп конуу тилкесинде оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүүдө. Ушул тапта Казарман, Кербен, Баткен аэропортторунун учуп конуу тилкесин оңдоп түзөө боюнча иштер аягына чыгып калды. Ал эми Баткен эл аралык аэропорту жерлерден келген учактарды кабыл алууда. Урматтуу кыргызстандыктар, Манас эл аралык аэропортубуздун алгачкы жолу ички авиа ташуулардын муктаждыктарын жабуу үчүн Q400 маркасындагы учактарын сатып алды. Буюрса, бул учактар Кыргызстанга келсе, Талас баштаган жергиликтүү авиа линиялардагы учууларды аткара башташат. Кудай буюрса, сентябрь-октябрь айларына келип учуп башташат. Азыркы убакта биздин тоолуу өлкөбүзгө дал келтирүү боюнча техникалык жасалгалоордон өтүп жатат, жасалгалоордон. Ошентип, биз бүгүнкү күндө калыптануу жана өнүгүү этаптарын башыбыздан өткөрүп жатабыз. Мамлекетибизде эл журтубуздун байгерчилиги үчүн ар тараптуу иш аракеттер уланууда. Өлкөбүздө туруктуулук болуп, коомубузда ынтымак өмүр сүрүп, элибиздин колдоосу болуп турса, албетте көздөгөн максаттарыбызды ишке ашырабыз. Коом турмушундагы маанилүү тармактарды ар тараптан өнүктүрүү менен элибиздин жапырт бутуна туруп кетишине бардык шарттарды түзөбүз. Кудай буюрса, келечекте 2020 жылга чейинки Кыргызстан жана 2020 жылдан кийинки Кыргызстан деген ат менен тарых барактарында калгыдай кылабыз. Урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү көрүлүп жаткан аракеттердин, талбаган эмгектин баары биздин келечек муундарыбыз үчүн жасалууда.
Андыктан барыңыздарды бул жаңы аэропортту жөн эле келип кетүүгө ыңгайлуу бир жай катары эмес, жаңы мүмкүнчүлүктөр, жаңы байланыштар үчүн аянтча катары да пайдаланууга чакырат элем. Жаңы аэропортубуз баарыбызга кут болсун. Ак жол той болсун. Бул жагында бизде азыркы нагында дагы биякта дагы бир модель Келгендер өзүнчө тияк. нар жагына келет. Аз көрсөтөбүз. Жазалды. Бир слой асфальттан кийин геосотка коюлду, кайра үстүнө асфальт төшөдү. Ошондо бизде баягы азыр военный вертолет, самолеттер конгондо да кайра жакшы характеристика беришти. Ой, сонун оппол кандай жаныбар. Чоң рахмат сизге. 3,5 жылда аябай жакшы жумуштар болуп атат. 5 жыл. Анан сонун жумуштар. Сизге чоң рахмат.